Областтык прокуратура. Бул болсо ички иштер башкармалыгы, УВД. Могул здание болсо менин артымда РОВД. Ошол эң так ортосунда. Могу көчөнү ушул жерден жаап алышкан да. Кимге кызык болуп жаап алган, билбейм, бирок могу менин артымдагы бетон, буларды көрдүңөрбү? Мэрия жапканбы же прокуратурага кызык болгонбу же УВДга кызык болгонбу? Негизи ушул жол да, бул кадимкидей эле Каракол шаарында көчө. Эми азыр машиналарды өзүңөр көрүп атасыңар, машиналар көбөйүп, жолдорго дагы мындай пробка болуп аткан учур. Ошондой болуп атканда карабай, мына жолду жаап алышкан да. Мына менин артымдагы до конца көчө, биягы да до конца көчө. Мунун башы Восход микрорайонунан башталат, аягы тетип поликлиника, анан дальше ары кетет. Ошол ушуну обл прокуратура, УВД, ГОВД, ГАИ, мэрия ушуну карап туруп, бир мыйзамдуу кылып туруп, жагын карап туруп, ушул бетондорду алып салбасаңар болбойт да. Уят, так ортого ушуну коюп алганыңар. Мына конкретно эле жолду өзүңөр жаап алгансыңар.